Бүгүнкү ушул кош байрамыңар менен чын дилимден куттуктайм. Баарыңарга ийгилик, ден соолук, бакубат турмуш каалап кеткенге уруксат бериңиздер. Ошондой эле биздин мамлекетибиз алдыңкы мамлекеттердин, чыгаан мамлекеттердин тизмесин толуктаганга тилектеш болуп, ушуга бизге Кудайым кабыл болсун. Эң биринчиден, бул кийинки элибизге, муундарга мурас болуп калат да. Президентибиз мына урматтуу Садыр Нуркожоевич айтып атпайбы, ар бир жасаган нерсебиз мурас кылып, келечек муундарга калтырайлы. Ал бак тигебизби, айкел коебузбу же башка жакшы иштерди, бул кийинки биздин балдарыбызга тарых үчүн, алар да билип турган үчүн, ушундай бизден, ушундай ата бабабыз, ушу биздин мекенибиз баягыреке эгемендүүлүгүн алып, азыр мамлекет болуп отурабыз, ошого салымдарын кошкон экен деп, биздин кийинки муундар билип жүргөнгө жакшы болот.